Баткен шаарында 1 килограмм көмір 10 сомдон жогору сатылып, Кыргызстан боюнча эң кымбат болууда. Мындан улам суук түшкөнүнө карабай, элдин чөнтөгү жука катмары али күнгө чейин кыш камылгасын кыла элек. Өлкө башчысынын тапшырмасы менен Баткенде арзан көмүр сатылып жатканы тууралуу кабар элди кубандырды. Көмүр чындыгында кымбат азыр базарда тоннасы азыр эми 12-14 деп атышаттар. Бирок мен базарды чындыгында өзүм көрө элекмин, эми элдин айтуу боюнча эле угуп азыр эме кылдым. Азыр мына эми Садыр Жапаровдун демилгеси менен ушинтип мына көмүр келиптир. Барыбыз сүйүнүп келип алып атабыз. Арзан баадагы көмүр биринчи кезекте 2021-2022 жылдардагы чек ара окуяларынын жабырлануучуларына, социалдык жактан муктаж үй бүлөлөргө берилет. Андан соң катардагы жарандардын да алуу мүмкүнчүлүгү болот. Көмүрдү элге тегиз жеткирүү үчүн ар бир адамга 1 тоннадан ашык сатылбайт. Азыркы учурда мына 75 тоннанын тегерегинде, 80 тоннанын тегерегинде келген. Азыр тизмени жасадылар. Ограничение жок. Шаардагы бардык элдерге беришибиз керек. Ошо 1 тоннадан ашыкча бербейбиз, баарын элге жесин, анан калганын андан кийинкиден көмүрдүн келишине карап туруп бере беребиз. Баткенде көмүрдүн баасы буга чейин жогору болуп, аны арзандатууда жергиликтүү бийлик менен монополияга каршы агенттиктин аракетинен майнап чыккан эмес. Көмүр өндүргөн ишкерлер менен алып саткан соодагерлер каалаган баасын койгону маалым. Маселеге президенттин кийгилишүүсү көмүрдү дээрлик 2 эсе арзандатты. Жок, бул жерде экспорттун талабынан гана кымбатталып сатылып аткан. Жеткиликтүү эми ал жерден ар бир кендин же болбосо неме бөлөк мамлекеттер менен бөлөк ишканалар менен экспортто контракттар болгон. Ошон үчүн дагы ошолорго жеткирип берүү үчүн кымбаттатылган. Эгер азыркы иш-чара менен биз сүйлөшүүлөр жүргүздүк, бар түшүндүрүү иштерин жүргүзүлүп, ал 5 сомдон элге таратып бере турган болду. Арзан баада сатылуучу көмүр кампалар облустун 2 район 1 шаарында уюштурулуп, анда Сүлүктүү шаары жана Кадамжай районунда өндүрүлгөн көмүрлөр сатылууда.